саламатсыздарбы урматтуу тез кабар каналынын көрөрмандары кадырман кыргызстандыктар жана мекендештер ассаламу алейкум тез каналы бүгінкі бұл чыгарылышта сіздерге жаштардың шары жалал абаддагы спутник кичи районунан сатыла турган жети сотық жер тилкесин көрсөтөт ал жерге сіздер олимпийский көчөсүнөн ботпаев көчөсүнө бұрылып түз кирсеңиздер болот мына ушул чоң трасса спутник кичи районындағы олимпийский трассасы Бұл жерде биз турган жерде оң тарапта мектеп да бар экен мына ушул мектептин жанынан эле оң тарапқа бурулуп сиздер мед колледждин жанындагы көчөдөн бойлой түз барып пожарныйдан өтіп, 700 метрден кейін оңго бурулуп кирсеңиздер болот Көңіл бұрып тұрыңыздар туғандар. Біз азырқы метколлеждің жанынан өткен көчі арқылу түп түз жүріп Ақырқы көчөдөн оңғы бурулуп 300 метр жүргеннен кейін сатыла Мәуше, тұрған жер аянтының жанына келіп қалдық. мына маңдайда тұрған вагончиктің жанындағы жер бош сатуға қойылып жатыптыр кошуналар болсо үйлерін салып бұл жерде жашап жатыптыр Негізі бұл жаңы конуш бұл район бұл айыл жалал спутник кичи районына қарайды Жалалаваттың түндік жағындағы жагындагы жегінде жайғашқан жайгашкан тып тынч район экен түнч конуш екен. Бұл жердин ээси менің жанымда Біз менен қошо келді Жерді көрсетіп бергенге даяр тұрат ассалаому алейкум қандайсыз кандайсыз жакшы ака жерде жайгашыптыр а кошуналар жакшыбы кошуналар өтө сонун мынаке өтө сонун жакшы жериңиз канча сотых өзү жети сотых жети сотых мага бул жердин эмнеси жагып жатат дарыянын жээгинде жайгашкандыгы жагып жатат дарыянын жээгиндеги мына жол жағып жатат ерте менен ерте тұрып же кечинде дарыяны бойлой таза аба жутуп ден соолукту чыңдап нары бери тұрсаңыздар мынау мына ошондо чыныгы жашоо болот Андықтан бул жағындағы дагы эске жайыт бар экендигин ә, мал чарбачылыгын жүргүзгөнгө же бак қырғанға ә, шарт бар экендигин эске алып туруңуздар биз азыр бул жерди толук көрсөткөнгө аракет кылабыз биз менен чогуу болуңуздар жети сотых дедиңизби жети сотых аке мынабу фундаменттен бул жагы кошунаңызга карайт кошунабыздык ушул фундаменттен биягы сизге карайт э изге карайт қызыл кызыл пескоблоктун тумбасына чейин да ошонун чекесинен мына бул төгүлгөн топурактан бери жагы болуп калат да ошондо ээ ооба ооба жакшы биз азыр туугандар каяктан келгендигибизди түшүндүрүп коелу мына ушул жол менен келдик тактап айтқанда кошунанын огу пескоблогунун соборунан өтүп эле солго бурулуп дагы нарака барып кайра бурулуп жанагы чоң көчөгө чыгып эле ошол жактан келип калдык свет келіптір негізі. ушул жол менен Ушыл ушул көчөгө киргенде эң акыркы экинчи турган оң тараптагы чек экен кошуналар жашап жатат үйлөрүн салып алышып жети сотх документтери такпы документтери так кызыл китеби бар кызыл китеби бар эки жылы берилген чектер буер эки миңинчи жылы берилген чектер шагалды ташты түшүрүп коюпсузго эки камаз таш да бар экен бул жерде камаз ташы менен жети сотых жердин узунтуурасы канча он тогузга отуз үч метр ака он тогузга отуз үч метр мына көрдүңүздөрбү ушул пескоблоктун бүткөн жеринен түз нары карап эсептелинет экен нарыагы бетон тосмо экен а бетон тосмо бетон тосмо андан нары жагы кошунанын бак дарагы окшойт көрүп турасыздар андан бери жагы сиздердики узундугу отуз метрден ашык экен дал ушул таш турган жерге Мұнау қошынаның үйін арқасына, бұл бул үйін алдына үшіл үйлергі қатар жанаштырып үйді саласыдар, ушул жерде жыргап жашайсыздар Бақтарақ қылғанға шарт бар екен, қошымча құрылыстарды қылғанға шарт бар екен, Андықтан бұл жерде жашағанға болот таза суу кандай таза суу бар ака сегиз миң а так жерге келген да келген могу соседикин көрсөтүпа мына суду чыгарып койчу кошунанын кошунанын труба эмесини крантын көрдүңүздөрбү мына ал жерден кошунанын үйінің алдында су шығып тұрады екен қана су шығып атабы а мына мынау кошунанын баласы үйінің алдындағы кранттагы суны шығарып дагы көрсетіп жатады демек бұл жерге таза суу келтирилиптир таза су бар екендігін еске алыңыздар суу бар жерде жашоо бар Суғат суу да бар Дария тем более бар таза суу тем более бул жерде бар экен бул вагончик сизге карабайт а? жок соседке карабайт соседики аунча там салгынча жашап турсаңар болотса жакшы экен анда мына бул жол жолдун наржағын жагын кандай кылгансыз чиймеге киргенби жолдун наржағы жагы озелененияга алгансызбы жашылдандырууга 2 сотук документальный болған? китеби бар Жашылдандыруға болады? Жашылдандыруға. гараж салғаны болады. болот гараж салғанға болот екен жашылдандыруға болады екен. Үстінде высоковотный линия жоқ столба тем более жолдо турат бериагыраакта ал жака бәлкім сіздер легкий конструкция менен сарай салып алсаңыздар ал жерде балким мал чарбачылыгын жүргүзөсүздөр каалагандай чечесіздер. Бұл жерде менімше сырыс жоқ, а Жоқ, сырыс жоқ. Сырыс жоқ. тем более шағал, жакшы жер айтыңызчы жериңиз жети сотук екен бұл жерді эмнеге сатып атасыз квартира алыш керек болуп атат эле ошого байланыштуу сатып атабыз да? квартира аласызбы э hmm, квартира, квартира сатып аласыз анда квартирага бир варианттар чыгып калса болобу сүйлөшөбүзбү квартирага доплатасы менен биз доплата кылып беребиз да сиз доплата кылып бересиз канча комната болсун одна комната болсо боло берет однокомнатный квартира болсо алмашканга сүйлөшө бересиз э машина чыгып калсачы машинага деле боло берет машинага деле болады. алмашканга доплатасы мененбол берет комната же екі комната квартира болса дағы болады деп жатады, андыктан бұл вариантындағы дагы эске алыңыздар биз эми инфраструктурасын белгилейли шарт жағынан сугат су, таза су, свет бар екен бұл жағын еске алыңыздар а инфраструктурасы осы жақын жерде мечит бар экендигин байқап тұрам. анткени о маңдайда мечиттин купаласы көрініп тұрады демек мечит бир 500 метр жақын екен. бала бакча мектеп дегендерчи 500 500 метр да 500 метр, метр. алар деле жакын турбайбы Мектеп бар мектеп бар бала бар ә, бала да? бакча ма? ә, бар маршруттук каттамдар жанагы бар мед колледждин жанынан ары бери каттайт ооба бар анан башка ә, поликлиника бар экендигин эске алыңыздар спутник кичи районунда кыскасы социалдык объектилер аптекадан баштап поликлиникага чейин дүкөндөн баштап маркетке чейин бар экендигин еске алыңыздар спутник кичи районы Бұл жалал абаддагы элитный эң жакшы абасы таза тынч климаты жакшы район болып саналат андыктан спутник кичи районунун ә, түндүк тарабындагы ә, көчөсүнөн Сіздер ушул жерди сатып алып үй салганга ә, жашаганга ашығыңыздар канча дейсиз жерді? жерди 8000 деп атабыз эми кичине аз түшүп беребиз да доллар деп атасыз түшүп Кемі бар Кемі бар варианты тем бар екен. мына өз оғызыңыздар менен ұқтыңыздар. қошына пошуналар мындай живой клиенттер сұрау айтау? соседтер сурап атабы саат вариантка сурашып Вариантқа. пока бербей турасыз анда нак акча болса, бұл жердің баасы 8000 доллар екен сүйлөшүп көріңіздер, кемі бар екен. Төмендегі чалыңыздар жазыңыздар 0770 33 0706 20 33 33 WhatsApp отуз билайнда билайнда номерде WhatsApp иштейт экен андыктан сіздер ә, эртерээк әрекет ә, пустой чек болса, жалалаваттан тартып көрсетіп коюңузчу деп сұрандыңыздар эле мына құлағыңыздарға күміш сырға бақтыңыздар бар екен жалал чек таптық, жер таптық, үй салғанға, жашағанға болот Сіздер бұл чыгарылышта урматтуу тез кабардын Жалалават жалал спутник кетчі районунан сатыла турган жети пустой бош жерді қошымча жашылдандыруға берілген жери менен Жақса жақса ертерек Кім ким тез каналын іздеді? анда 0558 86 жүз элүү сегиз чалыңыздар Біз жооп беребиз кызматта болобуз азырынча жалал абадтабыз тез тез келіп